Кутмандуу күнүңүздөр менен. Политклиника медиасы сүйлөп берүүсүндө алдыдагы жергиликтүү кеңештерге шайлоолор тууралуу сөз кылабыз. Биздин студияда мейманда борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү Атыр Абдрахматова. Берүүнү мен Айгүл Бакеева алып барам. Атыр, айтсаңыз, мына ушу жакында 11 апрелде жергиликтүү кеңештерге шайлоолор белгиленди. Жергиликтүү шайлоо болот экен 448 округда. Ушул шайлоо бизге канчалык маанилүү? Биринчи эми саясий жагын айтып келгенде, азыр ушул 92% жергиликтүү кеңештердин шайлоосу болот да. Эгерде 100% алып турган болсокчу, ошондо бүт мамлекеттеги биздин көпчүлүк жарандар бул шайлоого аралашып калат да азыр. Андан кийин Бишкек Ош шаарында айтайын, чоң биздин эки шаарда, андан кийин көп дагы аймактагы, мисалы Баткендеги деги эле баардык шаардан да болуп атат да. Ошондой баардык региондор чоң мындай мобилизацияга барат азырчы элдерчи. Анан албетте бизде бул саясий жагынан айта кетсек, азыркы кезде кайсыл партиялар өзүн көрсөтө алса, бул эми жергиликтүү кеңештин шайлоосу парламент шайлоонун алдында болгондо дайыма мындай алдын ала заявка катарылат да, биз барбыз, биз чыгабыз, биз саясий күчпүз дегенчи. Анан азыр жергиликтүү кеңештерде өзгөчө Бишкек Ош шаарларында утуп келген партиялар сөзсүз түрдө ошол жогорку кеңешке да аттан ары, анан кийин алардын тегерегинде башка саясий күчтөрдү да топтоолору белгилүү болуп калат да. Бул саясий жагынан. Экинчиден саясий жагынан мага мындай жагып турган жагы бул ошол бийликчил деп атка коно турган мекенчил партиясы. Анан азыр дагы сөздөр чыгып атат, канчалык деңгээлде так болот билбейм, ата журт дагы шайлоого катышпайт дегени да. Эгерде чындап эле ушул эки саясий партия шайлоого катышпаса, анда жакшы, анткени көпчүлүк биз көмүп калдык да 30 жылдан бери. Акыркы 15 жылда партиялык система киргенден бери бийликте ким турса ошонун партиялары келди, 90-80-70% мандаттарды утуп кетип эле баардык жерде өзүнүн адамдарын отурушпойчу да. Азыркы учурда андай байкалган жок. Ошон үчүн эгерде бул партияларда катышпай чындап эле бийликчил партиялар жок болсо, анда шайлоо өнөктүгү тең укуктуу, мындай конкуренттүү өтүшү мүмкүн да. Ошону күтүп турам. Анан биздин жарандарга сөзсүз түрдө жергиликтүү кеңештердин шайлоосу керек, барыш керек. Эмне себептен? Анткени бул ар бир ошол шаарда, айылда кандай өнүгүү иштери болот, кандай реформалар ишке ашат, кандай жаңы адамдар келет, чынында ошол айылды же шаарды өнүктүрүп алышабы, өнүктүрүп алышпайбы, ошол көз каранды да. Анткени бизде мамлекеттик бийлик менен жергиликтүү өз алдынча бийлик бөлүнгөн да, бул эми эл аралык стандарт да. Ошон үчүн жер жерлерде ошол эгерде өзүнүн сапаттуу адистүү бийлигин эл шайлап алса, анда алар мындай айылды дагы шаарды өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Андан кийин бюджет маселесин, ошол жер башкаруу маселелерин чечкенге жакшы мындай негиз болот эле да. Юридикалык жагын айта кетсек, өткөн жылы апрелде өзүңүз билгендей 30 жергиликтүү кеңештин шайлоосу токтотулган болчу. Коронавируска байланыштуу. Алардын арасында 5 шаар, Ош, Токмок, Каракол шаарлары бар болгон. Анан кийин алардын шайлоосу токтотулуп турган да. Анткени шаардык кеңештердин өткөн жылкы шаардык кеңештердин шайлоосу үгүт иштери башталып калган болчу. Айылдык кеңештердин үгүт иштери жаңы башталмак да. Анан алар токтотулган коронавирус деп. Анан кийин коронавирус деп алар токтотуу менен ал кездеги президент Жээнбеков эмнегедир парламент шайлоону токтоткон эмес да, жылдырган да эмес атасынчы. Бирок мен ошол июлда абдан көп адамдар өлүп атканынан парламент шайлоону жылдыра турган оң болот десем жалган маалымат таркатып атат. Эч кандай чоң пандемия жок, баардыгы кол алдыда, баарын башкарып атабыз, тынч парламент шайлоо өз мөөнөтүндө өтөт деп өткөрүштү да. Анан ошондо парламенттик шайлоону белгилеп койгондо октябрда, мен мыйзам боюнча дагы айткам да, анда эгерде парламенттик шайлоо октябрда өтө тургандан кийин ошол токтотулган шайлоону дагы октябрда улантышыбыз керек. Анткени жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамында так жазылган да, эки шайлоо күнү коюлган, жазында бир, анан күзүндө бир. Анан эгерде ошол жергиликтүү кеңештердин мөөнөтү макамы бүткөн маалда парламенттик же президенттик шайлоо болгон болсо, анда алар менен чогуу өтүш керек деген талап турат да. Анан мен да ошону айткам да, эми бул бюджеттик дагы бияз мындай үнөмдөө болмок эле да, эгерде көңүл билдиргенде. Бирок анда дагы эмнегедир Жээнбеков анын командасы, биздин БШКнын баардык мүчөлөрү ал сөзгө көнгөн жок, ал сунушка көнгөн жок. Коронавирустун алкагында жергиликтүү кеңештердин шайлоосун өткөргөн болбойт деп коюшту.
А парламент шайлоо өткөрсө ошону менен жергиликтүү кеңеш өтпөй калды, калып калды. Калып калган, анан кийин азыр болсо БШКнын сунушу менен президент ушул 448 жергиликтүү кеңештин шайлоосун дайындады. Анан алардын арасына ошол өткөн жылкы 30 кеңеште кирип кетти да. А бирок эмнегедир БШК президентке так маалымат берген эмес окшойт да, анткени ошол 30 шаардык кеңештин шайлоосу улантылыш керек эле да. А улантылбай эле жаңыдан шайлоолуп кетти. А жаңыдан шайлоо болуш үчүн ошол токтотулган шайлоону жокко чыгарып, а улантылган менен жаңыдан шайлоонун кандай айырмасы бар? Анткени өткөн жергиликтүү кеңештердин шайлоосуна саясий партиялар, талапкерлер көрсөтүлгөн, алар катталган, шайлоо фондорун ачкан, БШК акча каражаттарды 300 миллионго жакын короткон, анан партиялар дагы өзүнүн фондорун, агит материалдарын даярдап койгон, акча каражаттар кеткен, анан кийин процесс негизи шайлоону мыйзамдын чегинде көрсөтүлгөн негизде гана жокко чыгарса болот да. Токтотууга макул бул мыйзамдан чыгып кеттик, анткени коронавирус баардык мамлекеттерде ошондой шарт калып барды да, мисалычы токтотконго. Анткени өткөн жылы көпчүлүк мамлекеттерде шайлоолор болду да, баары токтотуп ошо жылдырып-жылдырып өткөрүп алышты да, мисалычы. Анан токтотулган нерсени жокко чыгаруу мыйзамда каралган эмес да. Мыйзамда так каралган кайсы учурларда шайлоо жокко чыгарылат. И то шайлоонун жыйынтыктары. А болуп жаткан шайлоо процессин жокко чыгарып коюп, жаңыдан шайлоо дайындаган бул ошол шайлоого катышкан мисалы талапкерлердин, саясий партиялардын укуктары бузулуп калды да. Алар өткөн жылы тизмелерин бекитип, талапкерлер чыгып ошол эле айымдар, мисалы жаштар. Эсиңер, бул шайлоо деген балким чоң саясий партияларга мындай көнүмүш адаттыр, бирок жаңыдан шайлоого катышып, саясатка катышып баарлашкан өзгөчө айымдарга, жаштарга бул чоң эле расход да, анткени убакыт да кетет, акча каражат да керек, туурабы? Анан ошол адамдардын баардыгы ошол ниеттенип катталгандан кийин бул юридикалык факт. А ошол эле катталгандар улантып кете береби же кайра айтпаймынбы? Ошол катталгандар жокко чыгарылып кетти дагы жаңыдан шайлоо дайындап койду да президентчи. Мыйзам боюнча президентке ошол шайлоону дайындоо боюнча борбордук шайлоо комиссиясы сунуш бериш керек да. Демек БШК ошондой сунуш берген да. Эмне негизинде? Анткени БШК өзү өткөн ошол токтотулган жергиликтүү кеңештин шайлоосун жокко чыгарган жок. Эч кандай негиз деген жок, мен расмий көргөн жокмун да. Негедир журналисттер дагы баарыңар мындай көңүл бурбогойдуңар, анткени бул эми шайлоо деген бул жөн эле бүгүн каалайм кылам, эртең каалабайм кылбайм деген болбойт да. Жана казанчынын өздөрү кулак кайдан чыгарат деген эле болуп калды да. Ошол 30 жергиликтүү кеңештин шайлоосун үгүт маалынан баштап улантылыш керек эле да. Өткөн шайлоодо ошол жана процесс башталып калганда ошо сиздер борбордук шайлоо комиссиясында иштеген убакта Токмокто, Ошто, Караколдо ушундай көп мыйзам бузуулар болду деп айтып чыктыңыздар эле. Аныкчыкканбыз да, элдеп бергенбиз да. Анда дагы эсиңерде болсо, анда Ош, Токмок, Каракол шаарларында өзгөчө Ош менен Токмокто шайлоочулардын тизмеси менен оюндар башталган саясий партиялар тараптан. Анан кийин алар ушундай эсер журналисттер көтөрүп чыкканда мындай кош көңүл болуп атканынан, мен өзүм Токмокко, Токмок жакыныраак болгонунан Токмокко барып, анан ошол Азаттыктын журналисттери как раз алар да барып калган экен ошол күнү. Ачык эле элди штамповать эткен жеринен көрдүк да. Ошто 40 миң кишини 1.5 айда шайлашкан. 1.5 айда ошто катташкан, анан кийин эсиңер бир үйгө 1.5 миң адам катташканда Ошточу. Анан кийин аны көтөрүп чыгып, мен БШКнын жыйынан көтөрүп чыкканда дайте факты дешкен, далил жок. Бул деген жөн эле кур сөз депчи. Анан болбой ушул журналисттердин колдоосу менен бул биз коомдук резонанс кылып көтөргөндө мен расмий БШКга да аргасыздан болгом, өзүм мүчө болгонуна карабастан дагы расмий арыз кылып кайрылуугачы. Андай мыйзам негизинде негизи БШКнын мүчөсүн көтөрүү, массалык маалымат каражаттарын көтөрүү сөзсүз түрдө териштириш керек эле да. Аны териштирбейбиз деп койгондон коллегалар менен расмий түрдө арыз кылып өзүм БШКнын ичинен каттап жыйынга чыгарып, анан кийин ошол мамлекеттик каттоо кызматына, ички иштер министрлигине текшерүү боюнча талап жөнөтүлгөндө алар көтөрүп чыкты да, анан ошондо цифралар чыкканда ошол 40 миң адамды, ошондой эсеңе бир саатына 80ге жакын беле ошондой сан чыкканбыз, 70-80ге жакын адамды каттаганга жетишкен да. Ошол мүлк ээси жок, анан кийин ансыз аз келгенсип биз ошондой көтөрүп чыкканда мамлекеттик каттоо кызматынын кээ бир кызматкерлери жумушунан бошотулду. Андан ары кайсы саясий партиялар, кайсы талапкерлер ал оюнга барды,
кылмыш иши козголду, козголгон жок. Анан ары ошол прокуратура менен ички иштер министрлигинин иш кылганы белгисиз да. Жыйынтык чыккан жок. Эми өткөн бийлик курамында иштеген ички иштер министрлиги менен башка прокуратура эч нерсе кылган жок да. Анткени алар биз реестрге каттадык, анан иш жүрүп атат деп эле туруп алышты. Бирок мыйзам боюнча, шайлоо мыйзамдары боюнча дайыма айтып келем го, кыска мөөнөттөргө каралган да, анан кыска мөөнөттө булар баа берип, укуктук баа бериш керек эле. Анан кийин макул кыска мөөнөттө берген жок. Азыр эми бийлик бутактары башчылары алмашты, анан кийин балким азыр ошол бир жыл өтүп кетти, балким ошол кылмыш иштеринин жыйынтыгы чыккандыр. Анда жакшы болот эле да, эгерде элге расмий жарыялап биздин ошол башкы прокуратура менен ички иштер министри айтсачы. Эми ушул эле шайлоодо ошол кемчиликтер кайталанбайт деп кепилдик берүүгө болобу? Биз ушул журналисттер менен журналисттерге да ыраазычылык билдиребиз, ушул чогуу биз көтөргөн маселенин аркасы менен азыр укуктук ченемдик актыларга, инструкцияларга өзгөртүүлөр киргизилген. Анан кийин ар бир ошол мүлккө, эми үйгө 10 ашык эмес адам катталганга мүмкүнчүлүк бар деп мамлекеттик каттоо кызматы киргизди да. Анан эми ошол эми ага деле 10-10 киши каттап, балким кайсы бир саясий оюндарга дагы деле барганга аракет болоткандыр саясий партиялар, бирок ушундай бир аз тизгинин кармагындай тартканга, бирок массалык түрдө каттаганга мүмкүнчүлүк жок. Анан азыр албетте сөзсүз түрдө буга укук коргоо органдары сөзсүз түрдө кылдаттык менен мамиле кылып караш керек. Анткени биз азыр өткөн референдум менен президенттик шайлоодо бир аз болсо дагы элдин ишенимин жогорулатып алдык шайлоо процессинечи. Анткени жанагындай добуштарды сатып алуу, анан кийин админресурс анча болбогондон, а эгерде азыр кайра жергиликтүү кеңештерде эскиче эле кетип калсак, кайра артка кетип калсак, анда эл кайра эле соодага өтүп кетет да, шайлоо бул соода болуп кетет да, кайрадан өнүгүү жолуна, реформа жолуна түшпөй калабыз да. Ошон үчүн азыр ошол укук коргоо органдары БШКга ишеним жок, а укук коргоо органдары ошону кылдаттык менен карап, ошол шайлоочулардын тизмеси менен ойнойбуз деген талапкерлерди саясий партиялар менен иш жүргүзүш керек да. Жергиликтүү шайлоолордо аялдарга 30% квота бар да, э? Да. Ошол аялдардын шайланып келүүгө мүмкүнчүлүгү бар турбайбы? Негизи шаардык кеңештерде саясий партиялар субъект катары мыйзамда каралган, алар тизмесин көрсөтүшөт шаардык кеңештерде. Анан кийин ошол шаардык кеңеште тизмени бекиткенде ар бир үчүнчү позиция башка жыныстагы адам болуш керек да. Мисалы эгерде биринчи экинчи мырза болсо, үчүнчүсү сөзсүз түрдө айым болуш керек же тескерисинче да. Анан кийин сөзсүз түрдө бизде эң жаманы саясий партиялар ошол гендердик квота деп коебуз, талапты сөзсүз түрдө үчүнчү эле болот, ошондо ар бир ондукта 3 гана айым болот деп карап турушат да мырзалар. Чындай болбойт. Анткени менин пикирим боюнча тескерисинче ошол айымдарды биринчи экинчи айым же болбосо экинчи үчүнчү айым айымдарды сөзсүз түрдө үчүнчү позицияга киргизген деп талап мыйзам койбойт. 3 кем эмес болуш керек деп турат да. А көбүрөөк кошсоң анда сонун турабы. Анан ошон үчүн саясий партияларды чакырып кеткем. Анткени азыр мынакей талапкерлерди көрсөтүү съезддери башталды, анан кийин ошол саясий партиялар шаардык кеңештерге көбүрөөк айымдарды аралаштырып, айымдарды чындап эле алдыңкы позицияларга жылдырса жакшы болот эле да. Анткени эми бул далилденген нерсе, баардык дүйнө жүзүндө айымдар бийликте көп болгон учурда коррупциялык көрүнүштөр аз болот, кандайдыр бир кызмат ордун кыянаттык менен пайдалануу дагы көрүнүштөр аз болот. Ошол эле инвестициялык же бизнес климаттагы өзгөрүшүнө мындай айымдардын салымы көбүрөөк экен да. Анан ошол эң башкысы дагы социалдык суроолордун чечилишине дагы түрткү болот да айымдардын көп болушу. Бул шаардык кеңештер боюнча. Айылдык кеңештер боюнча өзүңөр билесиңер, өткөн жылы 2017-2018 өттү го деген мыйзамга өзгөртүүлөр. Айылдык кеңештерде сөзсүз түрдө мандаттардын 30% айымдарга өзүнчө бекитилет. Мисалы 21 мандаттык кеңеш болсо, анын 8 мандаты сөзсүз түрдө айымдарга берилет. Анан кийин айымдардын рейтинги өзүнчө да, айымдар кимиси дөөрөк добуш алса, ошол өтөт депутаттыккачы айылдык кеңеште. Айымдардын ошол добуштарын саноосу дагы, протоколу дагы өзүнчө кетет да. Ошол 8 мандатка даже айымдарды каттабай коебуз деп мырзалар, айымдарды каттабай коебуз, талапкер катары көрсөтпөй коебуз десең деген күндө дагы ал 8 мандатты мырзаларга бербейт. Ал 8 мандат сөзсүз түрдө айымдарга. Кайра эле башкалар келет, э? Жок, кайтадан шайлоо кылып, анан баарын айымдарды алышыбыз керек. Бул жакшы берене, жакшы талап. Анткени айыл жерлеринде, эми айыл жеринде эмес, Бишкекте деле мисалы бул эми өзгөчө биздин мамлекеттерде, бирок дүйнө жүзүндө эле чоң көйгөй айымдардын жигердүү шайлоого, саясатка аралашуусу, анан кийин канчалык деңгээлде тең укуктуу мүмкүнчүлүк бизде бар экенчи. Анткени айымдардын мойнуна баарыбир үй бүлө, бала чака, үйдөгү оокат, анан кийин карым катнаш жана башка деген чоң суроолор илинген. Анан стереотиптик мындай мамиле биздин мамлекетте өнүккөн да.
аял болсоң, айым болсоң, сен ошол ашканадан оокатыңды кыл, балдарыңды кара, анан кийин саясат каралашкан не кыласың деп жаман көргөнгө барышат да биздикичи. Анан бул эми эски адатча эле калган стереотип. Мен ойлойм, бул биздин кыргыздардын салты да, баалуулугу да эмес да. Бул жаңы мындай 30 эгемендүүлүк болгондо, 30 жылда пайда болгон бир стереотип да, керек жокчу. А так эсиңизде болсо, биздин тарыхта деле айымдар тең укукту болчубуз дайымачы, туурабы? Эркин, тең укуктуу, көчмөн эл болчубуз. Ошон үчүн айымдарды баарыбир шайлоо процессине жигердүү катыштырыш керек. Анан өткөн жылы жергиликтүү кеңештердин шайлоосу болгондо, ошол эле жазда айылдарда айым талапкерлер табышы оор болгон да. Айымдар чыкпайбыз деп, анан кийин эскизде болсо Саруудагы көлдүн саруусу, Саруу айылындагы мырзалар каршы чыгып дагы кызычу болуп калышкан э. Ал жактан Саруудан ошол 9 аял шайланып келген э. Анткени биринчи мырзалар ошол беренени тилекке каршы мыйзамдын шайлоо мыйзамдарынын жаңы талаптарын жакшы түшүндүрүштөр жүргөн эмес. Анан мырзалар түшүнбөстүк кылып ал квотаны жокко чыгарылып, биз жалаң мырзалар барат деген аракет болгон. Анан кийин коомдук мындай резонанс болуп, анан мыйзамдарды жакшы түшүндүргөндөн кийин токтоп айымдар ошо көрсөтүлүп, анан кийин айымдар көрсөтүлгөнү аз келгенсип жетекчиликти да айымдар алган да. Андайчы эми бул мындай менин пикирим боюнча ал кездеги саясий бир эрк болгон, анткени бул квота иштеш керек депчи. Ошол Саруу айылдык кеңешинде аялдар көп келгенде ошондой бир натыйжа болду беле? Ошондой фактылар барбы? Жок, айымдар көбүрөөк келди. Анан алар төрагалыкка дагы, тиги жетекчиликке дагы айымдар барбады, ошол утуп келген талапкер айымдардын арасынан сайланбадыбы? Бирок эми бул менин пикирим боюнча көбүрөөк мындай саясий эрк катары жогорудан мындай макулдашылган окуя катары болгон. Бул беренин иштешин көрсөтүш үчүнчү. Азыр эми сөзсүз түрдө айымдар шайлоого катышып тең укуктуу мырзалар менен атаандаштыкка түшүш керек экен элдин алдында иштегенгечи. Бирок ошол квота бар, ошон үчүн айымдарга бир аз жеңилирээк. Анан кийин эң башкысы, мен ушул квота боюнча дайыма айтам, кээ бир балким айымдарга жакпастыр, бирок квота катары эле мисалы жогорку кеңешке деле квота менен келген кээ бир аймдарды көрүп атпайбызбы? Мындай демилгелүүлөрү, демилгелүүлөрү, жигердүүлөрү азыраак болуп ошол депутат болгонуна сүйүнүп отургандар көп да. Анан ошол айымдарда да бизде да жоопкерчилик чоң да. Мындай барып аралашкандан кийин, аттангандан кийин иштеш керек. Айылдык кеңешке, шаардык кеңештерге жаштардын келиши кандай? Жаштарга мүмкүнчүлүк барбы келүүгө? Жаштарга келгенге мүмкүнчүлүк бар. Анан кийин 2016 жылы эсиңерде болсо декабрда референдум менен чогуу жергиликтүү кеңештердин ушул 400 жергиликтүү кеңештин как раз шайлоосу ошондо өткөн да, 2016 жылычы, 4 жылга шайланышат да. Ошондо мага аябай жаккан, анткени эми мен азыркыга чейин эле көпчүлүк баарыбир консультация алып соц тармактардан же телефонго чалып билгендери, мигранттар деле, ички деле адамдар региондордон чалып билип турушат. Анан кийин ошондо дагы жаштар бүт жерден, көпчүлүк жерден жаштар биригип мындай катышканга аракет кылышкан да. Анан көп жерден жаштар өтүп кеткен. Анан 2016 жылы аябай көп мындай арыздаттануу, чыр чатактар болгон. Ошол эми улуураак муну таанбастыр, улуу муундагы иштеп калган адамдар жаштарга жол бергиси келбей арыздаттанышып, булар ОПГ, анан булар билими жок, анан булар деген өз арызын жаза албайт, анан кийин сүйлөй албайт деп арызданышка чейин келишкен да, көп аймактар боюнчачы. Бирок мыйзам чегинде андай негиз жок да, арыздаттанып тиги шайлоо процессин жокко чыгаргангачы. Ошон үчүн бул менин оюм боюнча 16 жылы ушундай кандай десем муунаралык конфликт болгон да. Бирок жаштар биригип келишкен, анан кийин эми баарыбир мындай муун алмаш керек да, баарыбир келиш керек. Анан жаштар эгерде биригип өздөрү иштеп кетсе азыр чоң мүмкүнчүлүк бар. Жергиликтүү кеңештерге талапкерлер үчүн дагы азыр дебат уюштурулат экен да э. Бул жардам болобу ошол талапкерлердин өтүшүнө? Албетте, жергиликтүү кеңештердин баардык талапкерлерине. Мисалы шаардык кеңешке талапкерлерди көрсөтүү 1 мартта бүтөт, 1 март акыркы күн. Айылдык кеңештерге 11 март акыркы күн да. Анан кийин ошол талапкерлер, баардык аттанган талапкерлер өзгөчө региондордо ошол айылдык кеңештерге эске тутуп алыш керек. Мыйзам боюнча мамлекет тараптан каржыланган же муниципалдык бюджеттен каржыланган массалык маалымат каражаттары бекер эфир, бекер радио эфир, бекер тв эфир, бекер гезит бетинен мүмкүнчүлүк беришет да, алардын программасын чыгаргангачы. Анан кийин программасын, алар жөнүндө маалыматты чыгарганга, ошон үчүн ошол биздин айылдык кеңештерге же болбосо региондордогу шаардык кеңештерге бараткан талапкерлерге кайрылат элем. Сөзсүз түрдө ошол талапты, мыйзамдын талабын иштеткиле да, анткени бизде көпчүлүк же билбейт, же уялат. Уялбаш керек, анткени
чоң рекламага акча каражаты жок болгондуктан, ресурс жок болгондуктан, анан чоң мындай жарнама кылып, саясий жарнама кылып, үгүт иштерин жүргүзгөндү билбейм, уялам деп мындай тартылгандан өзлөрү жөнүндө маалымат элге көбүрөөк бербей алышат да. А балким чындап эле, мисалы мен декабрда көлдө дарыланып жүрдүм, анан кийин акуу издеп атып, ошол жерде жергиликтүү айылдардын жигердүү жаштары корук ачыптыр да, акуулардын эстеңер. Сонун кылып айылдык кеңешинен бөлдүрүп жерди, донорлук уюмдардан акча каражатты бөлдүрүп, атайын территорияны бөлдүрүп иштетип башташты. Кайсы жерде? Каратала айылында, түштүк жемесинде да жегинде. Сонун корук. Акууларды көрсөңөр жайнайт. Анан бул анан тиги ошол экология тармакта иштеген уюмдар келип, атайын жанагындай камера алып келип, браконьерлер болбосун деп аларды орнотуп кетишти да. Анан кийин ошондой демилгелүү жаштар көп да. Өзүнө ошондой чоң жоопкерчиликти мойнуна алып, ошондой иш кылам дегендерчи. Анан алар депутат болсо сонун болот да, мисалычы. Анан ошондой нерселерди Масалык Маалымат каражаттарынан чыгарган мындай өзү жөнүндө маалымат чыгарган мындай уялып тартынып, анан жооп билбестиктин аркасынан ошондой жигердүү жоопкерчиликтүү биз жаштарды тартып көтөрө албай атабыз да. Анан кийин бардык талапкерлерге айтат элем, аймактык шайлоо комиссарына баары кайрылышат, документтерин тапшырышат. Ошол аймактык шайлоо комиссарын тепкилегиле алар ошол регионалдык медианын даректерин маалыматтарын бериш керек. Ошол талапкерлердин бекер убакытты, бекер эфирди, бекер дебатты пайдалануу укугун, кепилдигин негизин аймактык шайлоо комиссия түзүп бериш керек. Анан аймактык шайлоо комиссарынан да кайрылып кетилем, эми чындап эле баары шайлоо комиссары ошол шайланууга, анан шайлоого болгон укукту жеңилдетип ыңгайлатып бериш керек да, милдет. Ошон үчүн аймактык шайлоо комиссары сөзсүз түрдө милдеттүү түрдө бардык талапкерлерге бирдей ошол кайсы массалык маалымат каражаттарынан бекер өзүнүн үгүт материалдарын өздөрү жөнүндө материалдарды чыгара тургандыгын маалымдап айтыш керек да. Анткени айылда эми азыр кээ бир айылдар бир кеңешке бирикип калгандан 2-3 айыл бир кеңешке шайланат да, анан кийин аларды эми округ бекиткенде баары эми айылды эске алышат, бирок кандай десем мындай башкарууга катышкан адамдар баары бир мындай көбүрөөк аймакты көбүрөөк элди камтыганга аракет кылыш керек да, эл таанып аны баалап иштегенин көрүп эмткенгечи. Анан айымдарга да аябай пайдалуу болот эле да, анткени айымдар билесиз го, бизде аябай мындай иштүү, анан көпчүлүк мындай эми региондо бизнес катары катталса дагы баары бир тың оокатын кылгандар да көп да, алар дагы чоң үлгү болот эле да. Анткени өзгөчө, мисалы ажырашып балдарын жалгыз баккандар кээде ошол жашоодо болгон үмүттөрүн жоготуп коюшат. А ошол жанында эле жүргөн ошондой эле абалда, бирок жигердүүрөөктөрү тың оокатын кылып кете беришет, туурабы? Анан ошол жигердүүлөр мисалы шайлоого катышып же ушундай башкаруу системасына аралашып өзүлөрү жөнүндө уялбастан, мен уялган жокмун, мисалы ушундай өзүн көрсөтүп өзүбүздүн үлгүбүз менен мындай дух, мындай бир аз дем берип турсак тура болот эле да. Анткени көп эми жашоодар кандай болот да, мен юрист катары дагы канча жаш балдар менен айымдар менен эле иштешем, анан кийин ошондой мындай үмүтүн үзүп коюп эптеп балдар чоңоп эптеп жашап өтсө экен дегендер көбүрөөк болуп кеткенинен, чындап эле ошондой интернетти пайдаланганда дагы тилекке каршы мындай жанагындай спам, шок ньюс дегендерди колдонгон адамдар көбүрөөк болуп атат да биздечи. А мындай өзүңө пайдалуу кандайдыр бир жаңы мындай нерселерди үйрөнгөнгө аны да мындай маалымат табыш да оор да, интернеттенчи. Аны атайын окутуп өзүң изилдеп билбесең аны биз мамлекетте эле андай окутуулар жүргүзбөйт. Ошон үчүн интернеттен көпчүлүк учурда ушундай таанышыш, анан кийин кандайдыр бир шок ньюс, анан кийин ызы чууну көрүшөт. Мындай ошол эле бизнес кылуу же болбосо кандайдыр бир жигердүүлүк же болбосо жаңыча тарбиялоо же жаңы билим боюнча маалыматты тапканга азыраак да бизде мүмкүнчүлүкчү, мындай түшүнүк азыраак болуп атат да азырынчачы. Ошон үчүн мен ушул жигердүү айымдарды өзгөчө сурап келет элем. Ошол биздин негизи айымдарыбыз кыйын, өзүнүн үлгүсү менен уялбастан өз жөнүндө айтканды уялбаш керек да. Бул мактанчаарлык эмес, бул чындап эле ошондой кээде мен деле мындай көңүлүм түшүп колум мындай эметип калган маалда, такыр мындай үмүт жок болуп калган маалда мен деле ошондой жигердүү айымдарды эстеп, анын колунан келсе демек менин да колуман келет деп тырышканга аракет кылам да. Мага үлгү болгон айымдар бар да, шыктандырып дем берип турат. Ошон үчүн биздин айымдарга да кайрылат элем, жаштарга да кайрылам. Ошондой жана көлдөгү корук ачкан эрмек деген бала экен, азамат да, аябай менин мындай мага да дем берди да. Анткени
акуларды мен 5-6 жыл болду издеген, алыстан-алыстан көрсөм дагы көлдө акулар аз болуп калгандан, кини диликтө элдемдей аты браконьерство болуп коркутушкан да. Азыр болсо ошондой демилге көтөрүп коргойбуз, анан кийин фламинго келет экен бизге, ошо фламингону алып келебиз дегендери аябай жакты да. Мага да дем берди, а демек ушундай жаштар бар экен. Ошондо ойлонгон, биз деген дүйнө жүзүн өзүкө алып келебиз, дүйнө жүзүнө чыккан ордуна бизге да келишсин деген мондай ниеттер менен иштегендер бар ар бир айылдачы. Анан ошондой жаштарды, ошондой айымдарды колдоп кетсе биздин коомчулук аябай сонун болот эле. Анткени эмнеге жергиликтүү кеңештердин шайлоосуна барыш керек, анан кийин ушундай жоопкерчиликтүү добуш бериш керек биздин эле тиги кайсы байдын же болбосо кайсы бир куда сөөктүн же өзүбүздүн балабызга добуш беребиз эмес, ошол иштей тургандарды тандалсак, ошол жергиликтүү кеңештерге бийликке келген адамдардын арасынан жогорку кеңешке да суруп чыкканга мүмкүнчүлүк болот эле да. Анан ошондой биз жаңы жүздөр менен балким жогорку кеңештин да сапатын жогортулабыз. Тандоого кеңири жол ачылып. Да, анткени азыр карасаңыз, азыр парламенттик шайлоо мына эми күзүндө болобу, мен түшүнгөнүм боюнча. Кайрадан эскилер эле же эскилердин балдары эле чыгып эми азыр өкмөттүн эле курамы көрөт атпайбызбы? Ошон үчүн андай болбош үчүн биз ошол региондордо чындап эле жаңы жүздөрдү биздин жылдызчаларды ачышыбыз керек да. Акчасы барбы, ата энеси ким, ата энеси барбы жокпу, байлыгы жокпу же барбы, иши барбы жокпу, башкысы жоопкерчиликтүү, жигердүү болсо менин оюм боюнча жергиликтүү кеңештин депутаты боло алат. Анан иштеп бир аз тажрыйба алгандан кийин, элдин алдында жоопкерчиликти ала алгандан кийин парламентке келсе ушундай таза инсандар, таза бийлик орнотулат элек да. Жакшы. Атыр сөз өткөн парламенттик шайлоодон кийин борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлүгүнөн кеттиңиз эле. Ошол бир катар кемчиликтерди айтып ошондон кеттиңиз эле. Ошондон кандай жыйынтык чыкты? Азыр эмне менен алексиз? Рахмат айгүлүчү. Эми октябрда өзүңөр көрдүңөр, э? Форма 2 менен чоң оюн жүрдү. 400 миңден ашык адам форма 2 менен катталып, эми алдын ала мен ошондой айткан болчумун, алдын ала 3 партия өткөнгө өзүнө негиз түзүп койду да, эми түшүнүктөн түзүлүп калган. Анан мен аны кайрадан журналисттер менен бирликте иликтөө жүргүзүп, Бишкек шаарында, Чүй облусунда участкаларды кыдырып, мыйзамсыз иштер жүрүп аткандыгын аныктап чыкканбыз. Анан мыйзам боюнча Боршайком ошол форма 2лер менен катталган шайлоочулардын арыздарын жокко чыгарганга укук бар мыйзам боюнча. Бирок БШКнын мүчөлөрү андайга барбогошту, менин коллегаларым, экс коллегаларым. Анан тилекке каршы бул коррупциялык көрүнүштө БШКа катышып калган. Анткени мен эми азыр ал боюнча дагы фактчек катары балким чогуу же болбосо өзүм деле даярдап чыгарганга материалдарды атам, БШКа атайын ошондой бош участкаларды бекитип койгон да. Мисалы бир участкада 1700-1800 шайлоочу болсо алдын ала тизмедечи, жакынкы эле участкада 30-70 шайлоочу алдын ала тизмеге киргизилген. Анан ошол 30-70ке албетте 1,5 000 форма 2 менен кошкон да, ошондон пайда болгон да. А бул участкалардын участкаларды ким бекитет? БШКа бекитет да. Ошондо атайын БШКа ошондо бекиткенбиз да. Анан албетте андайдын баарын түшүнгөндөн кийин, андан кийин өзүңөр көрдүңөр, канчалаган добуштарды сатып алуу, административдик ресурс болду э. Анан кийин чырылдап канчасын көтөрдүк, баарын эле көпчүлүк добушка салып эле кошулбай коюшту да. Мисалычы мыйзам бузуу болгон жок деп. Анан кийин эстесеңиз, мыйзамда так жазылып турат: концерт өткөргөнгө болбойт. Анан биримдик саясий партиясы ырчыларды чогултуп алып айыл жерлерди кыдырып жүрсө, бул концерт эмес, бул деген саясий партиянын кимнин деп БШКа жактап чыкты да Шайлоо Бекович. Анан кийин аякына айттык да, анда эмнеге бир партияга болбойт дейбиз, экинчи партияга бул деген тиги анын кимни деп, анан эстрадалык ырчыларды алсаңар болот, болбойт деп. Бир суроону, ошол концерт боюнча суроону Шайлдыбекова 4 ирет добушка койгон. Эстеңиз, 4 ирет ар кандай формулировка кылып ойнотупчу. Акыр аягы керектүү өзүнө ошол биримдикти жаап корголгон чечимди өткөрүп алышкан да, көпчүлүк добуш менчи. Анан ошондой мындай кандай десем, кайсы бир ошол саясий партияларга боор тартып бир тараптуу иштеген БШКа ошол элдик топлонго алып келди да. Ким жоопту мисалы? Мен үчүн БШКа жоопту, анткени шайлоону ким өткөрөт? Борбордук шайлоо комиссиясы өткөрөт да. Анан кийин убагында шарт бутка колго оозго чаап партиялардын жанагындай мыйзам бузууларына жол бербей койсо, партиялар деле мына президенттик шайлоону бир аз болсо да жакшыраак өткөргөнгө эме болбоду, мүмкүнчүлүк болбоду. Анда дагы менин оюм боюнча бул БШКнын жетишкендиги эмес, бул ошол талапкерлердин элдин алдында коркуп бир аз өздөрүн тизгиндерин тартканы да. Бирок ага карабастан баары кара пиар аябай көп болду анда. Автоматтык урналар боюнча дагы ушул кемчиликтер кетти да, э? Албетте, карабайсыңарбы? Ошол парламенттик шайлоо жокко чыгарылганда
чечимдерди бурмалап, ошондой бир жактуу партияларды колдоп, анан ошол эле бир партиянын эстеңер Instagram баракчасынын сторисинен эми жаштар түшүнөр, сторисинен чыккан жаш бала үчүн штраф салышты, айыппул салды. Анан килтеген барып акчасын таркатып, добуштар сатып алган адамдарга акта добуш сатып алуу, административдик курсус, анан кийин башка партиялар, мисалы ошол социал-демократтар го дейм, мен журналисттер менен салыштырмактарына көтөрүп чыккамбыз. Жаш балдарды класс кылып тарткан видеосуна кош көңүл. Ошондой мындай любимчик болуп калганда, кээ бир партиялар любимчик болуп, ошол биздики ошол БШКдагы азыр турган 8-9 мүчө дайым бир тарапты добуш бере беришет да. Бийлик тарапка, ошондой өзүнүн саясий партиялар тарабына, өзүнө жаккан адам тараптарына да, анан кийин албетте элге жакпайт. Анан эми форма 2 боюнча көтөрдүк, добуштар сатып алуу боюнча көтөрдүк, административдик ресурс боюнча көтөрдүк. Пандемияга жараша бардык мамлекеттер, дүйнө жүзүндөгү мамлекеттер участкалык шайлоо комиссиянын мүчөлөрүн коргоо кийимдерин беришкен. Алдын ала ошондой палатка жосу боз үй тигип, өзүнчө ошондой дени табы көтөрүлгөн адамдарга добуш бергенге шарт түзүшпөшкөн. Бизге эч нерсе кылганган жок да. Андан кийин канча алысымдан кийин мен деле ошол убакыттан кийин БШКдан кеттим, и ошол маал ковид болуп калыптырмын, ковид ордунда. Анткени шайлоого эч кандай биздин адамдардын элдин ден соолугун, коопсуздугун караганга эч кандай мүмкүнчүлүк шарт түзүлгөн жок да. Анан жоопкерчиликти БШК аябай мындай кандай десем, эми мамлекеттик мисалы мен эмнеге каршымын, мамлекеттик кайсы бир иште тажрыйбасы болгон адамдар келиш керек деп жаштар токтото беребиз го, тажрыйба алып келипчи. Мен ошол талапка каршымын, анткени мынакей ошол БШКда иштегендердин көпчүлүгү мамлекеттик бийликте иштеп келгендер да. Алар ошол системага көнүп, системаны коргоп, ошондой интригаларды жаап жашырып, бюрократия кылып, акты кара, караны ак деп оодарып ийгенге, заматта ойнотуп, заматта чындап эле карасаңыз бүтүр точканы тура эмес деп ыргытып ийгенге даяр да. Ошондой системалык мындай коррупциялык, бюрократиялык психологиялык калганда ужечи андан чыга алышпайт. Анан ошол адамдар кантип кайрадан шайлоо ачык таза шайлоо өткөзмөк эле көнгөн анат калабы дегендей эле бүгүн эртең менен туруп алып, ой бүттү, мен мыйзам чегинде иштейм, мен аппак акмын, мен элдин кызыкчылыгын жогору коем деп чочуп турмак беле. Андай болбойт да. Анан ошондой мыйзамды бузуп мындай бурмалап көмүп калган адамдар анан кайтадан дагы деле ошол кызматта калган өкүнүчтүү, анткени жеке баары бир жеке ар бирибиздин өзүбүздө мындай элдин алдында мындай жоопкерчилик болушат да. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын жоопкерчилиги, укуктук жоопкерчилиги каралышы керек беле? Албетте, башкы прокуратура, менин пикирим боюнча башкы прокуратура мыйзам бар, атайын конституциялык мыйзам бар, башкы прокуратуранын өзгөчө макамы тууралуу. Башкы прокуратура кылмыш ишин козгош керек болчу. Анткени ошол шайлоо участкаларынын чектерин бекиткенде коррупциялык иш бар. Ошол автоматикалык урналардын иштебей жаткандыгы дагы эмне себептен? Аны туура эмес пайдаланганыбы же туура эмес сатып алганындабы? Анткени эсиңерде болсо 2016 жылы тендерди эметкенде атайын бир эле фирмага жараштуу, бир эле фирма көтөрө алган талаптарды коюп тендерди өткөрүп кошумча урна алынган да. Ошонун баарын эмне негизде, эмнеге ошол урналарды сатып алып, эми ал урналар мынакей өткөн президенттик шайлоо менен референдумда 80% иштебей атпады. Эмнеге иштебей атат? Аны ким аны караш керек, эксплуатациялаш керек, тазалап туруш керек, андай ишете албагандан кийин ким жооп берет да? Андан кийин президент дагы ошондой Жээнбеков болуп турган маалда да мен айтканмын, ушул президент тараптан көрсөтүлгөн 4 БШКнын мүчөсүн алмаштырыш керек депчи. Анткени конституция боюнча укугу бар, а конституция бизде жогорку мыйзам негизги мыйзам болгондон анан кошумча кандайдыр бир мыйзам талаптары жасоо керек жок болчу да. Анан эмнегедир Жээнбеков, Жээнбеков эмнеге барган жок ал кадамга түшүнтүрам. Эмнегедир Жапаров да андай кадамга барган жок да. Анан ошол эле курам азыр президенттик шайлоону өткөрүштү референдум менен, азыр дагы эми жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен референдумду өткөрүп, анан дагы 2022 жылга чейин парламенттик шайлоону өткөрөбүз, баарын өткөрөбүз деп камданып отурушат да. Эми ошо Борбордук шайлоо комиссиясы ошол төрайым калыс таза өткөрөт деген ишенимде? Жок, кантип мына эми парламенттик өткөн жылда парламент шайлоо жокко чыгарылды, элдин ишеними жок. Анан 2021-11 январда өткөн президенттик шайлоо менен референдумда мисалы ошол эле ОБСЕ анан биздин жергиликтүү дагы көз карандысыз байкоочулар БШК бир тараптуу болду деп жазбадыбы? Алар байкоо жүргүздү да. Эч кимиси таза так мыйзамдуу шайлоо болду деп БШК тараптан өткөрүштү деп тааныган жок да. Алар ошол БШК саясий кызыкчылыгын көрсөтүп бир тараптуулугун көрсөтүп койду деген тыянак чыгарышты да көпчүлүгүчү байкоочулардын.
анан мен эмес ошол уюмдар айткан сөздү эми элдин оозунда деле турган нерсе да. Анан эми жеке өздөрүнүн мындай кызмат эң башкысы кызмат кресло болсун деген эми адамдар шайлоо өткөрүшсө аргасыздан өткөрүшөт да. Бирок эми ал бул биздин элге суроо. Албетте азыр эми саясий партиялар кандайдыр бир сын пикирге барышпайт, анткени шайлоодон ыргы тийшебиде корккондорунан азыр мындай сүйлөшүүгө барып унчукпай эптеп шайлоодон өтүп кетсе экен деген аракет болот да. Эми бул саясий соода да. Буну эми реформага барабыз, жаңылануу кылабыз деп жаңы президент шайланып келгенден кийин эми бул ал кишинин көз каранды болмок да. Анан кийин азыр жогорку кеңештин депутаттары конституциянын маңызын бекитип атышпайбы, экинчи референдумга даярдык катарычы, ошол жерде так жазып кетиш керек. Бул БШКнын курамын чындап эле тазалаган даярбы, же сүйлөшүп дос болуп пикирлешип болуп иштешип калгандыгын көрөбүз да. Ал азыр эми жогорку кеңештин депутаттары ушул конституциянын маңызын бекитип атканда, жаңы конституциянын редакциясын бекитип атканда өзгөчө жанагы жоболор бар да. Кайсы бийлик бутагы ким, качан шайланган, кайсы качан дайындалган, кайсы убакта кетет, качан келет, мыйзамдар качан кабыл алынат деп өткөрүлүп жоболорду киргизишет, ошондо да каралыш керек да. Анан кийин эми эл талап кылса, анан элдин алдында ошондой президенттен убада берилгенден кийин жаңылануга барам деп ошондой кадамдар болсо жакшы болот. Болбосо анда эл кыргыз эли эркин эл, өзүбүз жаңылантып алабыз. Атыр азыр өзүңүз эмне менен алектенип атасыз? Борбор шайлоо комиссиясынын мүчөсү болуп турганда абдан активдүү, жигердүү иштедиңиз эле. Рахмат. Мен БШКнын мүчөсү катары өзүм милдет катары эсептечүмүн, анткени элге ошол күнү түнү консультация берип, журналисттер менен күнү түнү мындай тыгыз байланышта болуп, шарт ар бир көтөрүлгөн көйгөй болобу, суроосу болбобу чечкенгеч, анан тилекке каршы эмнегедир азыр эч ким ошондой аракет кылбаганы өкүндүрөт БШКдан. Анан эл дагы деле мен ошол соц тармак аркылуу же ватсапка жазышат, эми кандай ким тапса мен эмелеримди чалып айылдык кеңешке кеткен талапкер болот элем, анан кайсы билим деңгээли керек, анан тиги жактан, анан бияктан деп шайлоочу болот элем, анан которулсам болобу деген толтура суроо да. Анан ошолорго азыр албетте консультация берип келгенге аракет кылып атам. Бирок жеке пландарым парламенттик шайлоого барыш керек, анткени эгерде чындап эле азыркы бийлик өзүнүн мындай бийликчил деп партия чыгарбаса, анда жаңы жүздөр, жаштар, жаңы мындай коррупцияга эң башкысы эми жаңы дегеним ушундай кандайдыр бир коррупциялык иштерге аралашпаган, өз оокатын тыңкылган, өзүнүн мындай адистүүлүгү жогору болгон, мындай тажрыйбалары бар, жигердүү, жоопкерчиликтүү болгон адамдар биригип жогорку кеңештин шайлоосуна бара турган болсо, мен сөзсүз түрдө жогорку кеңештин шайлоосуна барам деп отурам. Анан эми юрист катары иш көп да, юристтергечи жакшы юристтер дайыма керек. Анан ошол өзүм юридикалык фирмамды ачып, анан ушундой иштерди баштап, анан дагы аналитикалык дагы иштерди улантып баратам да. Азыр ошондой. Жакшы экен. Анда сөзүбүздү жыйынтыктап келгенде, ошол жергиликтүү кеңештердин алдыда турган шайлоосунда кандай каалоо тилектерди айтат элеңиз? Эң биринчи албетте мен бийликке, өзгөчө прокуратурага, башкы прокуратурага, ички иштер министрлигине, шайлоо комиссияна кайрылып кетилем. Кыска мөөнөттө октябрдан кийин ушул январга чейин кыска мөөнөттө эл мобилизация болуп, мыйзамдуу мындай тазараак шайлоо өткөрөбүз деген жетишкендик болду да. Анткени эскидей ушундай оюндар азыраак болду, анан шайлоо тазараак өттү да. Анан кийин кайрылганым ошол азыркы жергиликтүү кеңештердин шайлоосу да ошондой ал деңгээлден түшпөш керек. Бул эң биринчи талап. Элге дагы карылат элем добуштарды сатып алууга. Азыр албетте пандемия, коронавирус, тыйын тыпыр баарыбызда эле аз, бирок ошол 1000 сом болобу, 2000 сом болобу баары бир тагдырды чечпейт э. Анан кийин кайрадан тополоң болуп, кайрадан ишенбестик болбош үчүн, шайлоо процессине болгон ишенимди түшүрбөш үчүн элден суранат элем ошондой оюндарга барбашса. Анан кийин биздин ошол ички иштер министрлиги, прокуратура, аймактык шайлоо комиссиялар убагында методикалык болобу, консультация болобу, андан көрө жардам берип, мен мисалы каршымында мыйзам бузуу болуп, анан кийин чабыш керек дегенгечи, мен мисалы партиялар менен могу биздин канча шайлоо өттүк, талапкерлер президенттикке же партиялар болобу, жергиликтүү кеңешпи, парламенттик шайлоо болобу, андан көрө консультация, кандай суроо болсун чалгыла да, күнү түнү консультация берип ошол мыйзам бузууну алдын алганга аракет кылчумун да. Мисалы журналисттер дагы кайсы бир соц тармактардан бир мыйзам бузууну көрүштү, сөзсүз түрдө журналисттерге ошол пикирди берип, мыйзам бузуу болобу болбойбу, экинчи тараптын да пикирин алгыла деп мисалы ошондой иш аракет кылчумун да.
Анан кийин мен ошол биздин аймактык шайлоо комиссарына кайрылып кетилем. Силер дагы ошондой саясий партиялар, талапкерлер менен тыгыз байланышта иштешиңер керек, журналисттер менен чогуу. Анткени мыйзам бузуп болгондон кийин чара көрүп ызычуу көтөргөндөн көрө мыйзамды бузур баш керек да. Алдын ала түшүндүрүштөрү, алдын ала ошондой тыгыз консультация жардам болуп турса аймактык шайлоо комиссияларынан журналисттерге дагы, талапкерлерге дагы анда мыйзам бузулар азыраак болот. Ушуну менен Политклиника медиасынын сүйлөп берүүсүн аяктадык. Биз бул берүүдө алдыдагы жергиликтүү кеңештерге шайлоолор тууралуу сөз кылдык. Биздин студияда мейманда Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү Атыр Абдрахматова болду. Берүүнү мен Айгүл Бакиева алып бардым. Жакшы калыңыздар.